Жыл башынан бери социалдык фондго 4508 кайрылуу келип түштү. Алардын 219 жазуу түрүндө 578 ооз эки, ишеним телефондору аркылуу 3650. Жетекчилик тарабынан кабыл алынды 61 жаран. Жарандарыбыз негизинен пенсия жана мамлекеттик социалдык камсыздандыруу маселелери менен кайрылуулар менен кайрылышат. Бул учурда консультация алуу же болбосо кандайдыр бир көмөк көрсөтүү максатында кайрылуулар болот. Алардын кайрылуулары менен иш алып баруу коомчулуктун иш алып баруу башкармалыгынын адистери жүргүзөт. Бул күнүмдүк иш болуп эсептелгенден кайсы убакта келбесин, ким кайсы жаран болбосун, бул жерде пенсионерлер гана эмес, Кыргыз Республикасынын баардык жарандары ушул аталган маселелер боюнча кайрылууга укуктуу. Бул укук негизи конституциялык укуктар болгондуктан биз ал жарандарга түздөн түз түшүндүрмө беребиз. Пенсиялык саясат боюнча жана пенсиялык укуктар боюнча. Ошол эле учурда милдеттер жөнүндө дагы маалымат беребиз. Негизи кайрылуунун бир нече жолу бар. Бул жарандар түздөн түз кайрылуусу, коомдук кабылдама дегенибиз бар. Азыркы күндө коомчулуктун иш алып баруу башкармалыгы ошол коомдук кабылдаманын ишин толугу менен алып барып атабыз. Ошол эле учурда жетекчиликке кайрылуу жасайбыз десе, жазылуу түрүндө эртерээк каттоодон өтүп коет дагы, кайсы кабыл алуу күнүнө туура келсе, ошол күнү келип кабыл алына берет. Телефон аркылуу бизде ишеним телефондору 99-жылдан бери иштейт. 57 66 61 54 33 16 деген телефондор, бул ишеним телефондору. Мындан сырткары бизде кол борборубуз иштейт. Кол борбор аркылуу 1202 түз байланыштагы телефон менен кайрылса болот. Ошол эле учурда социалдык фонддун расмий сайты аркылуу кайрылуу жасаса болот. Күндүк электрондук порталдар бар эмеспи, ошол аркылуу да кайрылса социалдык фондго түздөн түз келип түшөт. Аны биз кадимки эле жазуу жүзүндөгү кайрылуу катары кабыл алабыз дагы. Ошол мыйзамда каралган шарттарда жообун 14 күн иш күнүнөн кечиктирбестен жооп беребиз. Эгер кандайдыр бир кошумча тактоо же тастыктоо талап кылынып калса, анда 30 күндөн календардык күндөн ашпаган мезгилде жарандарыбыз толук жооп ала алышат. Жазуу жүзүндөгү кайрылуулар биздин жалпы бөлүм аркылуу түшөт, каттоодон өтөт. Ошол күндөн баштап биз ар бир жарандын кайрылуусун кароого милдеттүүбүз. Кароосуз калган кайрылуулар болбойт. Коомчулук менен иш алып баруу башкармалыгынын начальники Жеңишбек Мукамбетовдун айтымында, быйыл өткөн жылга салыштырмалуу кайрылуулардын саны азайды. 2024-жылдын январь-июль айларында 6311 кайрылуу келип түшсө, 2025-жылы ушул эле айларда 4508 кайрылуу келип түшкөн. Өткөн жылга салыштырмалуу 1803 кайрылууга аз. Жеңишбек Мукамбетов бул акыркы жылдары болуп жаткан реформалардын жана кабыл алынган жаңы мыйзамдардын натыйжасы экенин баса белгиледи.